6-сабак. Кыргыз тилин үйрөнүү. Тема: күз мезгили, осень. Саламатсыздарбы! Сиздер менен кыргыз тилин үйрөнүү үчүн алтынчы сабагыбызды баштайбыз. Кайрадан жолугушуп жатканыма кубанычтамын. Бүгүнкү сабагыбыздын темасы: күз мезгили, осень. Анда эмесе, балдар, силер менен бүгүнкү сабакта саякатка чыгабыз. Бул кайсы мезгил? Күз. Балдар кайда жүрүшөт? Бактардын арасында. Силер бул жерде эмнени байкадыңар? Кызыл, красный, сары, желтый, жашыл, зеленый. Кызыл, сары, жашыл жалбырактарды байкадыңар. Мына, көрдүңөрбү күздүн белгилерин? Күзүндө күн салкындады, жалбырактар түшө баштады, жамгыр жаап жатат. Саякатта жүрүп, күз мезгилин көрдүк. Силерге саякат жактыбы? Эми үйгө кайтуу үчүн камынабыз. Биз адашып калдык. Эми адашкан сөздөрдү ирети менен жайгаштырып, туура жолго түшөлү. Окуу мектепте башталат күзүндө. Мектепте окуу күзүндө башталат. Ошентип, баарыбыз адашкан жолдорубуздан туура жолго түштүк. Баарыбыз үйгө аман эсен жетип алалы. Көрүшкөнчө!